Biz Берүүнүн алкагында диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясат тууралуу кеп кылабыз. Ал үчүн студияга атайын чакырылган конокторубуз бар. Эмисе тааныштырып өтөйүн. Алгачкы конугубуз бул Чагылган Юсупов, Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясынын Баткен облусундагы өкүлү. Кийинки конугубуз Абдурашид Ажы Юнусов, Баткен районунун жана Баткен шаарынын баш имам хатиби. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Сиздер менен ушул түз эфир аркылуу бизге берилген убакыттын аралыгында ушул диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясатты мүмкүн болушунча анын түшүнүгүн элге жеткиргенге аракет кылалы. Алгачкы эле суроо сизге болсун, Чагылган Абдыметалипович, айтып берсеңиз, диний чөйрөнүн учурдагы абалына кыскача токтолду. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Эми бүгүнкү күндө диний чөйрөдөгү абал Баткен областында негизи жалпысынан жакшы. Жалпы эле Кыргызстаныбызда жакшы. Бүгүнкү күндө дин өз багытында өтүп келатат. Мамлекетибизде, элибиз арасында ынтымак, биримдик жакшы. Эми ошол дин чөйрөсүндөгү кырдаал дегенде биз бүгүнкү күндө ушунда түшүнүшүбүз керек. Бүгүнкү күндө Кыргызстан эли көпчүлүгү ушунун ичинде Баткен областында дагы 99% ушул ислам динин карманышат элибиз. Бүгүнкү күндө бул ислам динин өнүгүшү үчүн мамлекеттер тарабынан баардык колдоолор көрсөтүлүп, баардык ушул мына өзүңүздөр билесиздер, айыл жергелеринде, баардык айыл жергелеринде кеминде бирден экиден мечиттери бар. Ошондой эле Баткен областында жалпысынан 18 диний окуу жайлары бар. Ошондой эле ислам институту, медреселер, окуу борборлор ачылып атат. Мындайча айтканда мамлекетибиз тарабынан баардык колдоолор көрсөтүлүп, ар кандай ушул диндин өзүбүздүн келечекти, ушул жана айтып аткан салттуу динибизди өнүктүрүү үчүн баардык шарттар түзүлүп атат. Жалпысы мындайча айтканда элибиздин ушул дин тутуу эркиндиги боюнча баардык шарттар камсыздалып атат. Негизинен Баткен областында, жалпы эле Кыргызстаныбызда дагы диний кырдаал өтө жакшы туруктуу өсүп, туруктуу сакталып атат. Элибиздин биримдиги ошол эле ислам салттуу динибизде дагы. Чоң рахмат. Ушул жерден биз теле көрүүчүлөргө кайрылып кетели. Биз түз эфирде берүүбүздү алып барабыз. Эгерде сизде дагы диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясат боюнча суроолоруңуздар болсо, анда келиңиздер түз эфирге, бизге WhatsApp аркылуу суроолорду узатыңыздар. Биз коноктордон жооп алып бергени аракет жасайбыз. Кийинки суроо Андрашид Ажы сизге болсун. Ушул салттуу динди өнүктүрүүдө кандай иштер жүргүзүлүп жатат? Ошолорго токтолсоңуз. Бисмилла, алхамдулилла, ассалату ассаламу аля расулиллах. Аллах тааланын рахмат арайымы, берекеси, жакшылыгы баардыгыңыздар болгон болсун. Бүгүнкү күндө биздин мамлекетибизде ушул салттуу дин дегенде максат биздин ата бабаларыбыз карманып келген ханафи мазхаб акидада имам Матуриди деп коет. Ошол салттуу динибизди бүгүнкү күнү таркатууда өтө биздин имамдарыбыз, биздин диний ишмерлерибиз бүгүнкү күнү өтө бир чоң эмгектерди жасап атат. Бул эмгектерге жергиликтүү бийлик, мамлекет тарабынан, мамлекет кызматкерлери, жергиликтүү бийликтегилер дагы өтө өздөрүнүн жардамдарын берип, салымына кошуп, ушундай бир кандай бир иш-чаралар болсо чогуу катышып, ушул салттуу динибизди таркатканга бүгүнкү күнү мамлекет тарабынан дагы өтө бир жакшы жардамдар болуп атат. Биздин имамдарыбыз, медресе мүдүрлөрүбүз, биздин казыят, хатибият дегендей ушул салттуу динибизди жайылтыш үчүн колдон келишинче аракеттерди жасап атабыз. Кудай буюрса, бул биздин элибиздин көпчүлүгү ушул мындайча айтканда 100% десек дагы эле болот. Биздин ата бабаларыбыздан карманып келген ошол салттуу динибизди карманып бүгүнкү күнү ошонун себебинен ортобуздагы ынтымак, ортобуздагы бир келишпестиктер жок. Ошол себептүү бүгүнкү күнү салттуу дин мындан дагы кийин бул динди таркатканга, бул динди жайылтканга салымыбызды кошо беребиз. Мамлекет тарабынан дагы бүгүнкү күнү колдоо өтө жакшы болот. Кийинки суроо сизге болсун, Чагылган Абдыметалипович, ушул диний уюмдардын облустагы сандарына токтолуп кеттиңиз да, ошолордун ишмердүүлүгү кандай уюштурулат? Эми ушул боюнча айтып берсеңиз. Эми биз ушул мыйзамды баардык жерде өзү мыйзамдуу өлкөбүз, ушул диний уюмдардын дагы бул
ошол мыйзам чегинде уюштурулат бардыгы ошол дин туту эркиндиги дин уюмдары деген мыйзам бар. Ошол негизинде ошол жерде бардык шарттар көрсөтүлгөн. Дин уюмдар албетте бул мамлекеттик каттоодон өтүш керек, эсептик каттоодон деп бул дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы тарабынан атайын күбөлүктөр берилет. Ошол негизинде ошол күбөлүктү алгандан кийин ал расмий ишмердүүлүккө киргизилет. Мындайча айтканда ал жердеги берип аткан ошол мисалы мечит болсо, мечиттин имамы мамлекет тарабынан корголгон, көзөмөлдөнгөн болуп кепилдик берилген расмий имам дин кызматкери болуп эсептелинип калат. Ошол эле учурда ошол жерге курулган диний объектилер деп коелу, ошол мечит болобу, медресе болору, алардын дагы ошол эми булар дагы коомдук жай болгондуктан алардын дагы ошол баягы архитектуралык курулуштарга ылайык келиши, ал жерде коомдук эл жыйналган жерде ошол бардык коопсуздуктары эске алынып, ошолордун шарттары негизинде ошол мыйзам чегинде ошолор бардыгы кылып, анан ошол элдин өзүнүн демилгеси менен ошол 200 адамдын демилгеси менен ошол бир кандайдыр бир аймакта ошол диний уюмду түзө алат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошол бардык расмий диний уюмдар качан гана мамлекеттик каттоодон, эсептик каттоодон өткөндөн күбө атайын ошондой күбөлүк алгандан кийин гана диний ишмердүүлүк жүргүзүүгө укуктуу болот. Эгер андай күбөлүктөрү жок болсо, өз алдымча же башка болсо, анда ал мыйзамсыз болот. Албетте бул мыйзам чегинде буларга ошондой чаралар колдонулат. Мындайча айтканда ал эми мамлекет эмне үчүн эсепти каттоого алып атат, анын негизги маанисин түшүнүшүбүз керек, коомчулукта түшүнүш керек. Эми өзүңүздөр билесиздер, дүйнөдөгү кырдаал эми баардык эле мамлекеттер дүйнө жүзүндө бүгүнкү күндө орчундуу, ар бир мамлекетке орчундуу болгон бул ушул ар кандай радикалдык, экстремисттик, террористтик уюмдардын пайда болушу. Өзгөчө бул да ушул өзүнүн эми алар ушул динди жаынып өзүнүн катарларына кошушу, ошондой дестабилизация кылышы, ар кандай ушундай аракеттерди жасоо ошолго эми баягы динди жаынганга байланыштуу. Булар ошондой элдин эң бир сезимтал жери диний ишеним менен өзүн тартууну аракет кылышат азгырганга. Ошон үчүн булар мамлекет тарабынан бул боюнча күрөшүү иштери мамлекет деңгээлде жүргүзүлүп атат. Дайыма мамлекет муну менен күрөшөт. Ошого эгер кандайдыр бир жакшы ниети болсо, кандайдыр бир ошол диний лидердин же болбосо анда ал мамлекеттик каттоодон коркпойбу, бардык нерседен өтүп анан кийин ишмердүүлүгүн жүргүзсө болот да. Ошон үчүн мамлекет эми муну эмне үчүн каттоодон өтпөсө, биз аны биз кооптуу деп эсептейбиз. Себеби ал жерде ар кандай багыттагы же болбосо азыр диний көз карашта дагы агымдар көбөйүп кетти, ар кандай түшүнүктөр көбөйүп кетти. Ошого биз мындайча айтканда элдин коопсуздугун сактоо максатында ошол эле учурда элдин биримдигин, ынтымагын бир багытта ошол динди кармануу боюнча ошол багытта жүргүзүлүп атат. Бул ошол жерде эгер мыйзамсыз боло турган болсо, ал жерде значит башка маалыматтар берилип калышы ыктымал, туура эмес агымдардын маалыматтары берилип калышы. Эми дүйнөнү көрүп атасыздар, ааламдашуу процесси элибиздин дагы ар жака барып атат, ар кандай уюмдарга кабылып калышы да мүмкүн. Ошон үчүн азыр баш имам катыбыз айткандай, салттуу динге мамлекетибиз зыктап, ошол ата бабабыз карманып келген салттуу динди өнүктүрүү боюнча ушул мамлекеттик саясат жүргүзүлүп атат бүгүндө. Ошонун ичинде ушул мамлекеттик эсептик каттоодон, ар бир диний уюмду эсептик каттоодон кабыл алуу, өткөрүү бул мындайча айтканда мыйзамдуу милдет болуп саналат да. Ошондо гана ошол диний уюмдун ишмердүүлүгү мыйзамдуу болот, жашырынбай же болбосо ошол мамлекет алга дагы ошол ишенимди көрсөтө алат. Ошол берип аткан сабак берип атканбы же башка нерсе кылып атканбы, ошон үчүн эсептеп каттоодон өткөө бүгүнкү күндө мезгилдин талабы, мыйзамдын талабы, мамлекеттин талабы. Ошондо эгерде кимде ким ошол диний чүйрөдө ишмердүүлүк жүргүзөм дей турган болсо, ал албетте өзүнүн ошол диний уюмун коомдук болобу, мечит болобу, медресе болобу жана башка окуу жай болобу ошол мамлекеттик каттоодон өтүшү зарыл. Бүгүнкү күндө мына айтып кетейин, Баткен областында 572 диний уюм эсептик ишмердүүлүк жүргүзүлүп атат. Анын ичинден ошол 516 диний уюм эсептик каттоодон өткөн расмий имам кызматкерлери, расмий дин кызматкерлери мамлекет тарабынан таанылган. Эми андан башка дагы
meşitlerimiz var. Bunlar eskiden Murda'dan kurulup kalgan. Al meşitler de bugünkü ne? Şu cergülütü birlik, şu kaziyat, hatibiyat, din kısmatkilerimin birgelikte alır dağı. Şu yıldın muhtaçlığına cereşe, şuları bar esip tukatı olamız gözlü odadı. Mümkün de cin tıktalıp kaldı. Yaşı. Azır айтып калдыңыз, эсептик каттоодон өтүш керек деп. Облыс аймагында ушул эсептик каттоодон өтпөгөн диний уюмдар дагы барбы? Бар болсо, алар эмне себептен өтпөй калган? Ушулар боюнча кенен айтып берсеңиз, а? Туура айтасыз. Бул эм негизинен баягы биз жана айтыптык, мыйзам мыйзамдын негизиндеги ушул эсептик каттоодон өтүү бул милдеттүү болуп саналат. Эми мыйзамсыз диний уюмдар деп отурабыз, эми диний объекттер болуп саналат. Негизинен бул бизде мечиттер болуп атат, жалпысынан эле мечиттер. Ошол мечиттерди бүгүнкү күндө өткөрүлүп атат. Эми булардын катуудан өтпөй калган себеби эле болуп, бир мезгилде ушул бул 5-10 жыл, 15 жыл мурда ушул элдерибиз ушул дин муктаждыгына байланыштуу болду. Ошол мечиттерди айыл жергесинде куро беришкен ашар жолу менен, башка жолу менен ошондой талапка ылайык курулуп кала берген, мезгилинде эсептик катуудан өтпөй калган. Ошо бүгүнкү күндө ошонун эсебинен гана бүгүнкү күндө ушул 49 мечитибиз калды. 49 мечит ушул бардык мамлекеттин көзөмөлүндө хатибат менен биргеликте жергиликтүү бийлик органдары биргеликте бардык ушул катуудан өткөрүү процессин жүргүзүп атабыз. Бул 100'den ашык болчу, мына бүгүнкү күндө 49 эле калды. Бул дагы азыр документ иштери жасалып атат. Эми бул эң биринчи эле ушул катуудан эсептен өткөрүлсө эле жана айтып өткөндөй эле ошол имараттын коомдук жайга туура келгендигин тастыктоо ошол эле учурда ушул дин ишмердүүлүк мыйзам чегинде жүргүзүлсө боюнча эле талап кылынып атат. Бүгүнкү күндө негизи мечиттер эски салынып куруп калган, ошон үчүн гана бул мезгилинде ошол уюштургандар өздөрү көңүл бурбай ошого маани берген эмес. Мамлекет бүгүнкү күндө ар бирине тактап чыгып, мына казият хатибияттар менен каттап чыгып, жергиликтүү айыл өкмөттөр менен каттап чыгып, ошолорду тактап, каттап, аныктап бүгүнкү күндө каттоо иштери жүргүзүлүп атат. Ушул каттоо иштери эсептик каттоодо тургандардын, турбагандардын санынын кыскарышы дагы ушул диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын ишмердүүлүгүнүн артында болууда деп билсек болот экен да? Ооба, албетте, мамлекет тарабынан ушул атайын саясат. Мындайча айтканда, эми биз саясат дегенде эле биз туура түшүнүшүбүз керек. Бул мамлекет ушул динибиздин өзүн салттуу, азыр имам патып айткандай, салттуу диндин элибизге сиңирилиши, калып таанышыны. Себеби өзүм мен жана айтып өттүм, элибиз, жарандарыбыз, жаштарыбыздын өтө ааламдашуу процессине ар жака көп чыгып атышат. Ар кандай диний агымдардын дагы саны көбөйүп кетти. Башка мамлекеттерде, Кыргызстаныбызда мындай агымдар жок. Бизде баардыгы тыюу салынган, ошондой радикалдык экстремист дегендер. Мисалы, башка чет мамлекеттерде мындай Сирия бар, башка мына Ливия, Ирак ушуга окшогон мындай мамлекеттерде ушул агымдардын дагында эле токтолбой бөлүм жарылышы бар да. Бул эң негизгиси элдин ынтымагынын бир багыттагы ошол динди карманууга алып келүү. Мамлекеттин саясаты ошону көздөйт. Башка мүдөөсү ошол демек, э? Андраш Тажы, жана сиз салттуу динди өнүктүрүү боюнча айтып кеттиңиз, ушул Баткен район шаары боюнчачы. Облустун башка район шаарында дагы ушундай иштер жүргүзүлөбү? Сиздер ушундай өзүңүздөр имам хатиптер байланышып турасыздарбы ушул боюнча? Ооба, негизи Кыргызстан боюнча ошол мамлекетибиздин негизги саясаты элдерибизди ошол салттуу дин дегенде негизи дин салттуу болбойт. Бизге ата бабаларыбыздан калыптанып калган Ахли Суннанын ичинде мазхаб карманганда ошол имам азамдын мазхабы, ишенимди акыйдада имам Матуриди деп коет. Ошонун ишенимини, ошол ишенимдин негизинде бүгүнкү күнү Кыргызстан боюнча бардык мечиттерде, бардык диний эмеде ошол эме боюнча иш жүргүзүлүп атат. Мамлекет бул тараптан өзү колдоп, семинарлар өтүлүп атат, чоң бир сабактар жүрүп атат, мечиттерде айтылып атат, жума кутпаларында, телевизияга чыгып дагы, радиолордон дагы элибизге ошол салттуу диндин баалуулуктары тууралуу айтылып, бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча бул саясат жүрүп атат. Себеби салттуу дин, ошол биздин салттуу дин дегенде элдердин биримдиги, ынтымагы, биздин ата бабаларыбыз ушул дин менен ушул ханафи мазхабта, акыйдада ушул акыйдада жүрүп эле ынтымакта уруш талаш болгон эмес, радикалдар чыккан эмес, аша чапкандар чыккан эмес, экстремизм, терроризм дегенде жок болгон. Ошол себептүү
ушул салттуу динди жайылтуу үчүн бүгүнкү мамлекет тарабынан дагы, биздин муфтият тарабынан дагы өтө Кыргызстан боюнча иш-чаралар жүрүп атат, аракеттер болуп атат. Мындайча айтканда толук бул салттуу динди элдин арасына жайылуусуга толук аракеттер болуп атат Кыргызстан боюнча. Баткендер эмес, бүт райондордо, бүт казыяттарда, бүт хатибияттарда Кыргызстан боюнча канча мечит болсо, ошол мечиттердин бардыгында, канча медресе болсо, ошол медреселердин бардыгында ушул иш-чаралар жүрүп атат. Жообуңузга утурулай суроо затайын. Ушул жүргүзүлүп аткан иш-чараларды элдин кабыл алуусу кандай болду? Бүгүнкү күнү ошол биздин элибиз дагы эле биздин ошол мазхабты билип калды. Мурда кээ бирлер билбеген себепти, кичине ары бери болгон себеп болсо дагы, азыркы учурда элдин кабыл алуусу жакшы. Бүгүнкү күнү эл дагы ошол биз ата бабалар карманган эле ошол мазхаб карманайлы, ошол акыйдада эле жүрөйлү деп элдин дагы талабы дагы жакшы, көз карашы дагы жакшы, бүгүнкү күнү кабыл алуусу дагы өтө жакшы. Чагылган Абдымталиевич, бизге түз эфирдебиз, бизде түз эфирден келген атайын WhatsApp'тан суроо бар, ушул жооп берип кеттиңиз. 559 менен аяктаган абонентибиз жазат. Бул жакта айтып жатасыңар, эсептик каттоодон өткөндөн кийин уруксат берилет деп, ошону ким каржылайт дейт. Бул болсо баягы медреселер боюнча сурагына окшойт, э? Эми бул суроодо эсептик каттоодон деп биз айтып атабыз, бул мыйзамдын талабы. Эми каржылоо маселеси боюнча өзүн эми баарыбызга маалым, мамлекетибиздин башкаруудан, мамлекеттик башкаруудан же болбосо мамлекеттик башкаруудан дин чөйрөсү өзүнчө ажыратылган. Бул өзүнүн ошол аролук тазалоолугун сакташ үчүн. Ошон үчүн бүгүнкү күндөгү каржылоо маселеси бул элдин өзүнүн салымы менен же болбосо кандайдыр бир ошол спонсордук деп коебуз баягы, ошолордун салымы менен каржыланат. Негизинен элдин өзүнүн ошол дин үйрөнүүдө ошол балдарын окутап үйрөтөбү, ошол өзүнүн салымы менен кошулат. Ал сумманы ким белгилеп берет? Ал сумманы дин уюмдар ошол казыят тарабынан, муфтият тарабынан аныкталат. Алардын бардыгы ошол. Эми диний уюмда каржылоо маселелери бул эми ошол динди эч кандай бир мындайча туура түшүнүшүбүз керек. Ал жерде мындай бизнес сыяктуу же коммерция эмес, бул руханий болгондуктан ал жерде ар ким ошол жерде ошол канча гана ошол каражаттар белгиленсе өлчөмдөр, ошолордун бардыгы ошол өзүнөн эле кайра жумсарталат. Дагы бир абонентибиз бизге суроо жазган экен, 584 менен аяктаган абонент жазып атат. Биз балдарыбызды кайсы жаштан, канча жаштан дейин дегенго медресеге берсек болот дейт. Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык, дин туу эркиндигине жана башка мыйзамга ылайык, Кыргыз Республикасында 9-чу класстан кийин гана уруксат берилген. 9-чу классты бүткөн гана окуучу медресеге же болбосо институтка барганга, ошол диний окуу жайларга барганга укуктуу. Бүгүнкү күндө 9-чу класстан кийин гана уруксат. Ага чейин албетте азыр бүгүнкү күндө мыйзамдар өзгөрүлүп атат. Себеби Кыргызстаныбызда 9-чу класска чейин жалпы билим берүү билимди ар бир жаран бала мындайча алууга милдеттүү. Ошондуктан эми 9-чу класстан кийин өзү ошол же лицейге тапшырабы же жана башка коллежге тапшырабы же медреселерге тапшырса ошол өзүнүн тандоосу менен барат. Мыйзамдар дагы өзгөрүлүп атат. Эми 11-чу класска чейин милдеттүү деп каралган. Күчүнө кирген учурдан баштап ал 11-чу класстан болот. Ал бүгүнкү күндө 9-чу класстан. Утур азыр сиз Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын Баткен облусундагы өкүлү катары ошол диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясаттын алдыдагы аткарыла турган пландары боюнча дагы бир аз токтолуп кетсеңиз. Мамлекеттик дин чөйрөсүндөгү мамлекеттик саясат өзүнүн негизинен 5 багыттан турат. Бүгүнкү күндө эми мындайча айтканда бул 5 багыт өзүнүн негизинки тармактары. Бул биринчиси ушул мамлекеттин мыйзамдуулук принцибин сактоо, мындайча айтканда элибиздин мыйзам менен жашоосун үйрөнүү. Мисалы дин менен мыйзамды карама каршы келтирүүдөн алыс кылуу, элдин ынтымагы, биримдиги мыйзам менен жашашты үйрөнүү. Ошол диний багыты. Кандай гана мамлекетибизде мисалы мамлекеттик өнүгүү, социалдык экономикалык, башка өнүгүү программалары бар, ар кандай
ошондой мыйзамдарыбыз бар. Ошолордун бардыгы ушул элибиздин ынтымагы, ийгиликтүү келечекти өсүүнү үчүн, максаттуу өсүүнү үчүн көздөйт. Ошондой эле ушул мамлекеттик диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясат да ушул динибиздин, ушул мамлекетибиздеги динибиздин келечектүү, максаттуу, ийгиликтүү өсүүнү үчүн көздөйт. Биринчи концепциябыздын ушул диний чөйрөдөгү мамлекетти концепция деп коёт. Бул 21-26 жылга 6 жылга кабыл алынган. Ошонун биринчи негизги багыты ушул мамлекеттин мыйзамдуулук принциптүүлүгүн сактоо, ошол дин аралашпаган мүнөзүн тургузуу. Мындайча айтканда мамлекеттик башкаруу өзүнчө өнүксүн, дин өзүнүн багытында өнүксүн, таза болуп деген. Экинчи багыты бул мамлекеттик конфессионалдык мамилелерди чыңдоого багытталган. Bunun manisi konfesiyede, şol biz dini uyumlarda itağız. Bunda şey etkanda mamlekettik organlar menen dini uyumların özara hizmattaş olsun bekemdi. Bunda şey etkanda satsallı ekonomikalık masalelerde koğumdağı köygölerdikti birgeleşip çeçiyor. Ошого багытталган биргеликте кызматташуу менен ошол эле учурда дин туу эркиндигин камсыздоо, ошондой эле шарттарды түзүү, ошол эле учурда эми динден башка дагы социалдык, экономикалык ар кандай маселелери бар, үй бүлөлүк маселелер бар, ошолордо дагы дин кызматкерлери менен биргеликте коомчулук арасында иш жүргүзүүгө багытталган. Үчүнчү багыты бул диний билим берүү системасын реформалоого багытталган. Бул мындайча айтканда ушул биз жана айтып аткандай диний окуу жайлар, ошол эле учурда элибиздин дин таануусу боюнча ушундай азыр имам катта айтып атат, ушундай жума намаздарында эмелерде, намаздарда баяндар жасалып, телевидение аркылуу ар кандай мамлекеттердин шарттары түзүлүп, ушул элибиздин дин таануууда дагы салттуу динди таанысын деген максат, ушул радикал ар кандай көз караштан алыс болсун деп. Ошол эле учурда диний окуу жайларда дагы ошол мисалы бизде түшүндө коомчулукта ушундан алыс болуш керек, ошол диний окуу жай десе эле бир эле диний окуу жайды бербейт. Бүгүнкү күндө ошол дагы мезгилдин талабына ылайык ушул диний окуу жайлардын ичинде дагы ар кандай кесиптик билимдерди киргизүү, ошол эле азыркы ошол мен жана айтып өткөндөй мыйзам кабыл алынса, мындайча айтканда диний уюмдар дагы ошол жерде жалпы билим берүүлөрдү дагы улантат, онунчу 11-чи класстын окуу базаларын. Мындайча айтканда диний уюмдарда дагы кошумча кесиптик билимдерди берүүгө багытталган. 4-чү багыты бул жалпы коомчулук арасында маалыматтык агартуучулук иштерин жүргүзүү. Ар кандай ушундай телевидение аркылуу мечиттерде, жума намаздарында, ар кандай жыйындарда, чогулуштарда ушундай элибиздин ошол дин таануусун жакшыртуу, дин таанууга, ошол салттуу динди кармануууга, салттуу динге чакырык, ошону жайылтууга багытталган. 5-чи багыт бул ушул диний көз карашты ачык чатактарды болтуруп алдын алууга багытталган. Эми биз туура түшүнүш керек, элибизди Кыргызстан эли көп улуттуу эл болгондуктан бизге башкалардагы улуттар өкүлдөрү жашайт. Ошондуктан эми негизинен бул христиандар деп койсок болот, алардын дагы өзүнүн дин туу эркиндиги бар, алардын дагы өзүнүн диний баягындай уюмдары бар. Ошого байланыштуу ошол коомчулук арасында диний көз карашта ошол жөнсөм улуттуралык ынтымакты сактоо, диний аралык ынтымактарды сактоого багытталган. Ушул боюнча ошондой толеранттуулукка чакыруу, сабырдуулук менен мамиле жасоо, сый урмат менен. Ошого негизинен мамлекетибизде бүгүнкү мамлекеттик саясат ушул 5 багытта жүргүзүлүп атат. Жакшы экен. Адыраш тажы, келиңиз ушул берүүнүн алкагында биздин диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясат негизинде сизде айтылып турган ойлор же коомчулукка кайрылуу болсо толуктап өтүңүз. Ошо бүгүнкү күнү биздин элибиз дин таанууда, дин үйрөнүүдө биздин Баткен шаар райондорунда ар бир айылдарда ошол биз тарабыбыздан дайындалган мыйзамдуу имамдарыбыз бар. Дин үйрөнгөндө мүмкүн болсо ошолордон үйрөнсөк, балдарыбызды алып барганда ошолорго алып барсак, же болбосо кандай бир маселе болуп калса ошолордон сурасак, ошолор менен тыгыз байланышта боло турган болсок, ошол баардыгы салттуу исламды карманган, мындайча айтканда мазхабыбыз бир болгон имамдар. Бүгүнкү күнү адамдар дин таанууда, интернеттен же болбосо башка жактардан дин үйрөнгөн себептүү коомчулукта ушундай бир маселелер чыгып атат, ушундай бир радикал деп коет, радикалдар чыгып атат. Баардыгынын себеби динди үйрөнгөндө ошол
негизги туура мыйзамдуу тараптан үйрөнбөгөн себептүү ушундай элдин арасында көйгөйлөр жок эмес. Ошол себептүү элге кайрыла келем, ошол ар бир айылдын имамы менен тыгыз байланыштуу болуп, кандай гана маселе болбосун, эгерде имам ошол маселени чечкенге, суроого жооп бергенге деңгээл жетпей турган болсо, катибиятка кайрылып, казыят, муфтият дегендей динди ошол жергиликтүү мыйзамдуу дайындалган имамдардан үйрөнсөк, ошолор менен тыгыз байланышта болсо, кандай гана суроолору болсун, ошолор менен мамиле кыла турган болсо, бул салттуу диндин таркалуусуга дагы бир өзүнчө себеп. Чагыл ган Абдымыталиевич, кошупчалай тургандар болсо, биздин эфирибиздин убактысы соңуна чыгып барат да. Эми кошумча ушул элге кайрылат элек. Мен жана айтып өттүм, эми мыйзамдуу өлкөдө жашаганыбыздан кийин эл журтка кайрылат элем. Ушул кандай гана ушул диний ишмердүүлүк жүргүзөбүз деген, азыр бүгүнкү күндө динибиз дагы өтө тез өнүгүп атат, жаштардын да кызыгуулары көбөйүп атат элдин коомчулук арабызда. Ошон үчүн диний уюмдо ишмердүүлүк жүргүзөм деген ошол диний аалымдар да көбөйүп атат, диний билимдүү жарандарыбыз да көбөйүп атат. Ошолор өздөрүнүн ишмердүүлүгүн ушул динди жеткизем элге, дин чөйрөсүнө кызмат кылам десе, анда биринчи мезгилде ушул мамлекеттик катуудан өтүп мыйзам чегинде иш алып барса, анан ошону суранат элем. Бүгүнкү күндө биз бул боюнча да азыр мамлекет тарабынан көзөмөл жүргүзүлүп атат. Ушундай мыйзамсыз дин ишмердүүлүктөрдү баягы тыюу салып, бул тыюу салынган, эми мындан ары биз элге кайра кайра мамлекет тарабынан дагы эскертип атабыз, коомчулук жыйындарда айтып атабыз. Ушу элибиз дагы ошол мыйзам менен жашашты үйрөнүп, ошол диний чөйрөдө дагы ошол мыйзам чегинде дин ишмердүүлүк жүргүзсө, ошол чакырат элек да. Анан ар кандай бүгүнкү күндө эми коомчулук арабызда ар кандай ошол диний билими барлар же болбосо үйрөнчүктөр эле өзүнчө ошол башка элди жыйнап билим берем, диний билим берем, диний сабак берем дегендер ушундай жок эмес. Бут ошолорду биз эми мындайча айтканда тартип менен, азыр эле имам катып айткандай итаат, маданият менен ошондой иш жүргүзсө да, ошого чакырат элек да. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирде диний чөйрөдөгү мамлекеттик саясат деген теманын тегерегинде кеп кылдык. Биздин конокторду сиздерге айтып өтөйүн, кайрадан эскертип өтөйүн. Чагылган Юсупов Кыргыз Республикасынын дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын Баткен облусундагы өкүлү болду. Жана дагы Абдырашыт Ажы Юнусов Баткен районунун жана Баткен шаарынын баш имам хатиби, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен түз эфирдеги берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Ал эми биздин телеканал өз ишин алдыңкы өтүп улантмакчы. Саламатта калыңыздар.